Эй, кимдер каалап койду экен мендей жезир катынды? Төлгөгө чаап көрөйүн Тайтор тулпар атымды. Чаба турган Тайтору, кетмен туяк кең сору, кенен жердин малы эле, жарышка салып көрөйүн. Чыга турган мал эле, чыгып калса Тайтору, букарга кызык салайын, хан атамдын алдына эркекче болуп барайын. Кагылайын, энеке, келчи менин жаныма, батаңды берчи, берекем, мен ат чапкан жерге барайын, Тайторумду чабайын. Дубаңды менден аяба, үмүткөр мендей балаңа. Ак байбиче чыйырды алакан жайып барбайып, күрсө күрсө жөтөлүп алды деп, колду көтөрүп, жаратканга жарыйлап, бир кудайга зарыйлап, небак өлгөн Манастын арбагын айтып дагы ыйлап. Ажыбай кошо эки хан ар тараптан колдочу, Алмамбет Чубак эгизим, жезириңди колдочу. Айланайын, бир кудай, чын пендем деп жаратсаң, каныкей ишин оңдочу. Сергек сыргак деңизим, жеңеңерди сүрөп ал, тилеген кудай берсинчи. Ушу турган букарга кулунум Тайторуң чыгып келсинчи. Муну мындай таштайын: Каныкейдин иниси Кан Ысмайыл баатырдын жоругунан баштайын. Карт буурадай күркүрөп, карын чачып сиркиреп, каарын карап тургандар тиктей албай титиреп. Капалуу келдиң, Ысмайыл, калк ичинен кеп угуп, кеп укканда деп угуп, жезир эжең Каныкей атын чапты деп угуп, букарда жатып элигип, ат чабам деп зеригип, сегиз кандан элестеп болбой калган кезиби, эрге көнө бозолоп оңбой калган кезибиң. Ой, кан эмеспи Темир кан Каныкейди көргөндө, Каныкейге таарынып: «Кагылайын, ырысым, бешенемде жылдызым, сен өзөндү бойлой конбочу, өлөрман катын болбочу, кыргырга барып конбочу, калкка шылдың болбочу, бел болорго белиң жок, бегирек атың чабууга белесте турчу кыйкырып, белгилүү Манас шериң жок, айкырып сүрөп туруучу ак жолтой кыргыз элиң жок, ат чабам деп олугуп, кулунум бузулбачы, жөнү жок». Ой, догурунуп Каныкей көп алтын санап таппачы, көп канга шылдың бири болуп, Тайторуңду чаппачы. Сен букарга келгенде 800 түтүн жан бердим, жан кордугун тарттыңбы? Төрт түлүктү мал бердим, мал кордугун тарттыңбы? Алакандай букардан хан башым менен мен өзүм төрт тулпар араң чаптырдым. Ак тулпар чыксаң астыга, байгесинин баарын ал, байгеге кошуп өзүн ал. Мен жаман ата болбоюн, сенден мал аясам оңбоюн. Хан атаңдын тилин ал, балам, кой дегенде коюп калой деп айтканда, Темир кан Каныкей торду буркурап, бүткөн бою зыркырап: «Оңбодуң, ата, оңбодуң, мени жаман кордодуң. Мен ат чапкан жерге баргыдай, байгенин баарын алгыдай, мен байгеге зар белем, байгениң алып нетмекмин, не мураска жетмекмин? Каркыра деген кыран кош карчыгага жегистиң, качып келсем букарга, атама жезир дегистиң, кууну кушка жегистиң. Капалы турсам букарда, атама жезир дегистиң. Сан жайылган топ беле Самаркан, Букар шаарыңда, калкынан чогууң айрылган, менчелик жезири жок беле? Кагылайын, атаке, тоспочу менин жолумду, кармаба менин колумду. Мен букарга барамын, Тайторумду чабамын. Чыкпай калса Тайтору, мен ошол жерден өлүп каламын. О.